Тактайды бекер тирилдирип кетем десеңиздер, мына мондай циркуляркага ушул жерден тактай алат экенсиздер дагы, каалаган размерде тактай алып туруп, ушул циркуляркага бекер тилдирип кетет экенсиңер. Бул тактайлар эмне тактайлар десеңер, Россиядан келген тактайлар. Ошо прямой Россиядан келатыптыр Каракол шаарына. Могул объезддин кесилишинде, мына Кыдыр көчөсүнүн заправканын түбүндө эле болуп калат экен. Двойка, тройка, четверка чыгса, российский тактайдын любойун аласыңар дагы, анан могу циркуляркага бекер тилдирип кетсеңер болот. Ылдый жагына телефон номер байланыштарын калтырып коем. Баасын тактап, кубу канчадан экенин, эмне бар, эмне жок экенин тактап билсеңиздер болот. Түп жака кетип баратканда эле оң жагында туруп калат экен, мына «Каркыра тактай» деп. Ушул телефон номерлерине байланышсаңыздар болот. Жаңы ачылып атыптыр, тактайлар көп экен, бекер тилип да берет экен. Ушул объезддин кесилишинде болуп калат.